Бишкек шаарынын мэрлигине Бактыбек Калмаматовдун талапкерлиги каралып жатат. Жаш саясатчылардын арасынан суурулуп чыккан Бактыбек Калмаматов боло турган шайлоолорго беделдүү партиялардын бирин жетектеп, биринчи тизме менен бара турганы айтылып жүргөн. Акыркы айларда Калмаматовдун кадыры эселеп өскөнүн эске алсак, анда ал жетектеген партия жеңишке жетиши мүмкүн экени шексиз. Бирок кечээ Бишкек шаарынын мэри Азиз Суракматов өз арызы менен кызматтан кеткендиги жөнүндө кабарланды. Анын ордуна кетеринде бекитип кеткен Нариман Тулеев мелжеген мэрлигине жетип, бирок каршылыктардан улам алдагы кызматтан кеткенге мажбур болгону маалым. Борбор шаарыбыз Бишкекте стабилдүүлүк, туруктуулук маанилүү болгондугу үчүн жогорку жактагылар мэрлик кызматка Бактыбек Калмаматовдун талапкерлигин карап жатышыптыр. Булак Кыргыз Чекит Пресс. Бишкек шаардык кеңеши Төрөхан Жунуспаевдин талапкерлигин колдобойт. Бишкек шаардык кеңешиндеги 3 фракция Төрөхан Жунуспековдун талапкерлигин Бишкек шаарынын мэри милдетин аткаруучу кылып дайындоого каршы. Мындай пикирин СДПК, Өнүгүү Прогресс жана Республика Атажурт фракцияларынын лидерлери билдирген. Бул тууралуу шаардык кеңештин басма сөз кызматы 24 октябрда кабарлады. Эске салсак, 23 октябрда Төрөхан Жунусбеков Акипресс агенттигинде маалымат жыйын өткөрүп, Бишкек шаарынын мэри болууга талапкерлигин көрсөткөнүн айткан. Ал шаардык кеңештеги СДПК, Өнүгүү Прогресс жана Республика Атажурт фракцияларынын колдоосун алганын айткан болчу. Бул маалыматты шаардык кеңеш бүгүн расмий жокко чыгарды. Булак Коом Чекит Пресс. Коомчулук тарабынан катуу сынга алынган кадрлар кызматтарга дайындалууда. Учурдагы кадрдык дайындоолорго сын пикир күчөп баратат. Кандай оор койгон кемчиликтерди көрүп атасыз? Мисалы, кимдердин кызматка келүүсүнө каршысыз деген собол таштадык. Артур Медетбеков, коомдук ишмер. Бүгүнкү күндө Кыргызстан өтө кыйын, өтө татаал кырдаалда жашап жатат. 5 октябрда болгон окуядан кийин ар кайсы партиядан түзүлгөн өкмөт мүчөлөрү келди. Алардын арасында Чоң Казат, Ыйман Нурбу Мекенчил, Республика жана башка партиялардын мүчөлөрү иштей баштады. Бирок ушул өкмөт мүчөлөрү алдыда боло турган парламенттик шайлоого чейин 2-3 ай убакыт ичинде өлкөнү каатчылыктан алып чыгып кете алат дегенден алысмын. Бул эл да, коомчулук да ишене бербейт. Анткени булар убактылуу келген өкмөт мүчөлөрү. Экинчиден, көптөгөн башкармалыктар, андан тышкары министрлик, ведомство жетекчилеринин орун басарлары, баягы эле Жээнбековдун койгон кадрлары иштешүүдө. Үчүнчүдөн, коррупциялык схемалар менен шугулданган, ушул жагынан өзгөчө мамлекеттик кызматтарды тейлеген транспорт, ГРЭС, бажы, салык системаларында бири-бирине тыйын ташыган, тебелеп тепсеп жүргөн кызматкерлердин али күнчө ошол жерде жүргөндөрү тийиштүү абалды жаратууда. Салык менен бажы системасына жаңы келген жетекчилер коомчулук тарабынан абдан катуу сынга алынып, алар буга макул болбой аткандарын соц тармактарда билдирип атышат. Демек, мындай жагдайлар дагы деле эч нерсе өзгөрбөгөнүн, эч бир реформанын башатын түзө албай аткандарынан кабар берип атат. Эрлан Жамгырчиев, коомдук ишмер. Акыркы учурдагы дайындоолор кызык болууда. Төңкөрүшкө катышкан, ысык суукта жанында жүргөн тууганчылык, жердешчилик жана башка саясий күчтөр менен соодалашуу таризинде жүрүп жаткандай. Ыкчам дайындоолор шайлоого даярдык жана админ ресурсту пайдаланууга умтулуу болжонуп жатканынан кабар берет. Учурда дайындалган кадрлар шайлоодо сиз айткандай иштеп беребиз деп убадалашкан өңдүү. Учурдагы дайындоолордун кесипкөйлөрдү, эмгегин баалаган кадрларды көрбөй турам. Бул күндөрдүн эртеңи кандай болоору бүдөмүк. Алсак бажы башчысына Кадыржан Семетеев келди. Бул адам Эркин Мамбеталиевдин жакын адамы турбайбы? Досуңду көрсөтчү, сенин ким экениңди айтып берейин деген кептин маңызын чечмелеп көрбөйлүбү? Жылдыз Жолдошова, коомдук ишмер. Мен азыр коомдо болуп аткан нерселерге катышкан жокмун. Элде Камчыбек Ташиев менен Жылдызкан Жолдошова Садыр Жапаровду алып келип, президенттин милдетин аткаруучу кылып койду деп айтылып атыптыр. Жок мекендештер, андай эмес. Садыр Жапаров мени аралаштырган жок, ушуну билип койсоңор. Эгер Садыр Жапаров Исхак Разаковтай таза иштебесе, анда мен биринчилерден болуп каршы чыгууга туура келет. Сталин кадрлар баарын чечет деп айткан. Бул да бекеринен эмес чыгар. Ошон үчүн Садыр Нургожоевич айланасына эң таза кадрларды алып келиш керек. Кайсы гана орун болбосун, кичине чоңу дебей. Азыр карап байкап көрсөм, президенттин милдетин аткаруучу Садыр инимдин айланасына эл билбеген калың журт инанбагандар пайда болуп атканы мени таң калтырып турат. Чукул арада ошолордон тазаланбаса аягы жакшылыкка алып келбейт. Эми баарын айткан жокмун, арасында жүрүшөт. Булак Азия Ньюс. Казакбаев,
Орусия канттагы базасын кеңейтүү маселесин көтөрсө, Кыргызстан аны колдоого даяр. Эгер Россиядан кант аба базасын кеңейтүү маселеси Москвадан же ЖКК-дан келсе, эгерде мындай сунуш Кыргызстан бул суроону кароого даяр. Кант базасына келсек, бизден бекем позиция ушул базаны сактап калуу. Буга чейин кол коюлган келишимдерди кайра карап чыгуу болбойт, деди Казакбаев. Ошондой эле Казакбаев шайлоодон кийинки мезгилде республикада саясий кризис башталганда Россия өзгөчө роль ойногонун баса белгиледи. Мунун бардыгы массалык башаламандыкка жана кан төгүүгө айланып кетиши мүмкүн. Бул жерде албетте биринчи кезекте Россия жана биздин башка өнөктөштөр билдирүү жасап колдоо көрсөтүштү, деди Кыргызстандын тышкы иштер министрлигинин башчысы. Россиянын биргелешкен кант авиа базасы жамааттык ыкчам жайгаштыруу күчтөрүнүн курамына кирет жана ЖКК мамлекеттеринин аба мейкиндигинин коопсуздугун камсыз кылууга катышат. Ал Су-25 чабуулчу учактары жана Ми-8 тик учактары менен куралданган. Булак Назар Ньюс чекиткейжи. Тыныбекованын улуттук кийимчен сүрөттөрү элди суктантууда. Эркин күрөш боюнча дүйнө чемпиону Айсулуу Тыныбекова Кыргыздын улуттук кийимдери менен түшкөн сүрөттөрүн жарыялады. Анда ал Кыргыздын тебетеги чыптамасы сындуу улуттук кийимдер менен фотосессия кылууну көптөн бери кыялданып келгенин, ал кыялуу орундалганын жазган. Ошондой эле бул сүрөттөрдө доорлорду бириктирип, Кыргыздын өткөнүн, учурдагысын бириктирүүгө аракет кылышкандыгын айткан. Булак репортер Чекит Кейжи. Турсунбай Бакир уулу, экс-депутат. Бирок Раим Матраимовдун эр азаматтыгы жалгыз эле мисал болуп калбайбы деп ойлоном. Назар Ньюс Кейжи маалымат агенттиги Турсунбай Бакир уулу менен коомчулукта кызуу талкууга алынып жаткан айрым маселелер боюнча баарлаштык. Турсунбай мырза, парламенттик шайлоодон мурун референдум болуп, конституция өзгөртүүлөрү маалым болду. Депутаттардын жана жаңы бийликтин бул аракетин колдойсузбу? Негизи бул ой туура, бирок конституциялык реформа узак мөөнөткө белгиленгени мени тынчтандырат. Эрк партиясы 1993 жылыда конституцияны жазууга чоң салымын кошкон. Азыр деле Садыр Жапаровко жардам берели деп 12 октябрь күнү коомдук кабылдамасына да жазылып, телеканалдар менен социалдык желелер аркылуу да кайрылдык. Бирок жооп жок болуп жатат. Деги 2016 жылга чейин бийлик, президенттер менен убактылуу өкмөт конституцияны каалагандай референдумдарда өзгөртүп келишти. Бирок алардын аракетинин баары бийлигин бекемдөө үчүн гана болду. Тагырагы, бир жолу да элдин талабы менен конституция өзгөртүлө элек. Ошондуктан элдин талаптарын камтыган жаңы конституция сөзсүз референдумга чыгарылышы керек. Чыгарылганда да 1993 жылкы конституцияны негиз кылып алуу абзел. Садыр Жапаровдун коррупционерлерге жарыялаган 30 күндүк мораторийи колдоого татыйбы? Мындай аракеттерди мурдагы президенттер да жасаганга аракет кылышкан. Бирок эмнегедир алардын аракети колдоо тапкан эмес. Ошондуктан азыр да бул ишке пессимизм менен карайм. Биринчиден, жашырган байлыгын бардыгы эле ачыкка чыгара бербейт. Экинчиден, кылмыш жолу менен байыгандардын баарын бир камоо керек деп эл айтышы мүмкүн. Жаңы бийликтин коррупционерлерди камагандан мурун кустурам деген аракети туурабы? Эгер чынында бардык коррупционерлер мамлекетке уурдалган акчаларды кайтарышса кана эми? Бирок Раим Атраимовдун эр азаматтыгы жалгыз эле мисал болуп калбайбы деп ойлоном. Булак Назар Ньюс чекиткейжи. Айданбек Акматов Назар Ньюстун кабарчысынын суроолоруна жооп. Путиндин шайлоо сайын төңкөрүш болгону Кыргызстандын, кыргыз элинин шору дегени эмнени каңкуулайт? Биздин оор абалыбызды каңкуулайт. Саясий системабызды иштей турган жолго сала албай, улам чабылып жатканыбызды каңкуулайт. Экономикалык жактан алысырап, сырттан келген жардамдын эсебинен жашап калганыбызды каңкуулайт. Мына ушул абалыбыздагы оорлошуп, бийликке мыйзам конституцияны сыйлабаган, аткарбаган адамдар келип калганын каңкуулайт. Садыр Жапаров кумтор үчүн күрөшүп, мына ошон үчүн абакта олтурат. Бул мамлекеттин, элдин кызыкчылыгы үчүн абакта адилетсиз олтурат деп, анын боштондугун талап кылып жүрсөк, ал абактан чыгып алып, кумтордо алтын калбады, ала албайбыз деп оозубузду ачыртып, келмебизди түшүрдү. Андан кийин сотторду айдап алып, каалаган чечимдерди чыгарта баштады. Парламенттеги кошоматчылар менен мыйзам конституцияны бузуп, шайлоо мөөнөттөрүн каалагандай өзгөртө баштады. Сергей Лавров Руслан Казакбаевди үй ээсин сыйла дегени орус тилин баарынан жогору койгонубу же бизди тоготпогонубу? Албетте тоготпогону, жогортон караганы. Бирок ага биз өзүбүз себепкербиз. Мышык ыйлагандай абалыбыз себепкер. Мамлекетти, экономикабызды оңдой албай, бирөөнүн көзүн карап жардам сурап турган абалыбыз себепкер.
Бюджетибиз 2 миллиард долларга жетпей калды. Тартыштык күчөп, ал көбөйүп баратат. Карап көрүңүз, быйыл май айында өкмөт бюджеттин киреше бөлүгүн 164 миллиард сомдон 132 миллиард сомго түшүргөн. Эми дагы түшүрөт. Бирок аны аткарууга да чама жок. Ошол бюджеттин жетишпестигин жабыш үчүн Россия негизги ролду ойногон Евразия фондунан 100 миллион доллар же 8 миллиард сом насия алыныш керек эле. Россия өткөндө финансылык агымдарды токтоткондо, мына ошол насия берүүнү да токтоткон. Ошону сурап, бизди түшүнүп жардам бере койгула деп жалдырап туруп, гордой болуп алар түшүнбөгөн кыргыз тилинде сүйлөшүү Лавровтон ошондой сөздүн чыгышына алып келди. Кыргыз тилди Кыргызстанда өнүктүрүп, ушул жерде кеңири пайдаланып алсак, экономиканы көтөрүп, башка мамлекеттер алдында жардам сурап жалдыраганды токтотууга жетишсек. Хабиб Нурмагомбетов карьерасын жыйынтыктай тургандыгын айтты. 24 октябрда Абу-Дабидеги атайын аралчада өткөн UFC 254 турнирин алкагында орусиялык мушкер Хабиб Нурмагомбетов менен америкалык мушкер Джастин Гейчи беттешти. Анда алгачкы мүнөттөрдөн тарта эле үстөмдүк кылган Нурмагомбетов беттештин экинчи бөлүгүн башында Гейчини муун тыкмасы менен утуп алды. Муну менен орус мушкери 3-жү жолу чемпиондук наамын коргоп калды. Беттештен кийин көзүнө жаш алган Хабиб Нурмагомбетов UFC-деги карьерасын жыйынтыктай тургандыгын билдирди. Ошондой эле ата-энелерди көзү барда сыйлоого чакырып, апасы андан беттештерге чыгууну токтотууну сурангандыгын, эми апасына кам көрүүнү негизги максат кылгандыгын белгиледи.